Таза эле кыргыз жылкысыбы? Таза кыргыз жылкы, сур коёндун уругунан. Сур коёндун уругунан. Баасын канча дедиңиз? Орозодон кийинки улактарга салып көрүп алам десе, кандай болот эми мындай чоң атты? Ат туруп калды, укам. Мына бир эки салганга болот. Бүгүн Барпыдан дагы кыргыз жылкынын чоңун тартып, сиздерге маалыматын жеткирип атам. Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу ат сүйүүчүлөр! Бул атты байкап турсаңыздар, мен маалыматын сиздерге толуктап алып берейин. Ат ээси жанымда турат. Улан ака, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Келиңиз, аке, бул атты сатууга коюп атабыз, эл назарына маалыматын берели. Иним, ат сур коёндун линиясынан, прямой линиясынан деп, ошо кулунунан алган, тайынды алган да. Тайынан анан Чубак укама келип, ошол Чубак укаман бизге келди да ат. Ат жакшы ат, укам. Мына жазга көккө үч асый болду, улагы жакшы. Ошо маалыматтары ошол. Бою канча чыгат? Ичип жеши жакшы. Буту колу таза. Бою канча эми, 1,60тын үстү да, 1,65ке жакын. 1,65ке жакын ат. Улагычы? Улагы жакшы, улагы Чубак укам чапкан. Анан мына жерде бир укабыз бар, Курманбек деп, ал чапты. Ошол бойдон биздин колго келди, биздин колдо турат ат. Чубак укам жакшы ат, өзүбүздө калсын деп бизге калтырган. Ошо. Буту кол, ден соолугу тазабы? Таза. Айгыры кандай? Пыштысынан эки асына чейин үйдө жүргөн экен. Куу казык боло элек экен. Куу казык боло элек экен. Ошо башынан эле айгырда экен да? Только айгырда экен, ооба. Жакшы. Только айгырда экен. Баасын канча дейсиз? Баасыны канча дейбиз эми? 12 деп чыгара берели. Кеми болот, келишүүлөр болот да. Кеми болот. Кеми болот, 12. Жакшы ат. Жакшы экен. Салып көрүп алам десе кандай, же ат туруп калдыбы? Салып көрүп, ат бирок туруп калды. Бир эки салганга боло берет эми. Жакшы экен. Мына орозодон кийин улактар бар, салып көрсөңөр да болот экен. Мен экранга номурду калтырам. Калган маалыматты ошол жактан аласыздар. Мен жакындан тартайын. Ооздары канап кетти, оны тартпай эле коеюн, э. Жазгы үч асы экен. Ак тумшук экен да бул. Тумшукту карачы. Маңдайы, кулагы, омуроо, туягы. Туяктары да кара бекем. Бирок чоң ат, мындай эме кылсаң, жанына келсең дагы. Бул ошо Чубак бир жакын акелеринен таап келген экен күздө. Анан бир эки улак чаап, жакшы ат айылга калсын деп эле ошо айылдагы акелерине таштаган экен. Калган маалыматты мына номурдан аласыңар. Эки асына чейин үйдө жүргөн. Быштыдан эки асына айгырда жүргөн. Куу казык болгон эмес дейт. Мына ушул жака айдачы, арчаны тарталы. Оңго солго кайрып койсун, а болду, кайта. Жүдө кагып ары бери, оң жагыңа, сол жагыңа. Бер ага. Туруп калды. Ага, ошондор керек. Аты.